Дашу дору интернет менен техниканын өнүккөн кези. Дашу маалда бүтүндөй планета боюнча дээрлик адамзатынын 70-80% компьютер алдында гана иш алып баруунун самап калышкан чагы. Бирок бул кыялдарды четке кагып, үй жаныбарларын тактап айтканда тоок чарбасын күтүп, анын ысык суугуна тең чыдап, ошол эле учурда өзүнө жана башкага пайдалуу келип жаткандагы инсандар бар. Анда кеп Дашу азыркынын азаматтары туурасында болсун. Сиздер менен мен Айгерим Токтоналиева. Кеттик анда. Борбор калаанын түштүк бөлүгүндө жайгашкан бул чакан фабрикага баш багуудан мурун үстүң атайын тазаланган халат, ал эми бут кийимди суу менен дикситтин аралашмасына малып, андан соң гана ичин карай кадам таштоого болот. Мунун баары канаттуулардын саламаттыгына карата көрүлгөн чара. Жалпысынан жумуртка багытында 1000 тоок, ал эми эт багытында 2000 жөжө багылган бул жай мындан туура 7 жыл мурун ишке кирген. Кандайсыңар? 1300. Дашу фабрикада эмгектенген Дастан шаардык болгону менен бала чагынан айыл жергесинде көп барып, таң заарынан жүжөлөргө жем чачып, үй жаныбарларын сүйүп өскөн. Айтымында мекенибиздин айыл чарба жаатын, анын ичинде Дашу канаттуулар фабрикасын өнүктүрүү. Аларга сапаттуу той жемдерин даярдоо бала чагынан келе жаткан изги тилектердин бири. Кыялдарын ишке ашыруу үчүн Дастан Орусиядагы Иванов айыл чарба академиясында билим алып келген. Каарманыбыз эт багытындагы бройлер жөжөлөрүн тааныштырып жатып, аларды ар бир күнү эркелетип туруу керек экен деген. Жаңы жаралган жөжөлөр да кадимки наристелер өңдүү камкордукка муктаж дейт. Ооба, жөжөлөр дагы булар да кичинекей балдардай ар бир чуркашат, ар бир ойношот. Анан мынтип кирип жем берип анан жөжөлөрдү карабай эле кээ бир фермерлер бар, ошо өзүнүн ишин сүйбөгөн жемди тыштап коюп эле качып чыгышат. Сасык экен, же дагы ысык экен, же дагы бирдеке экен, өзү ошо жумушту сүйүш керек. Жерге кирип 1 саат 2 саат болсо карап, жөжөлөр ойнотканын көрүп булар да сезишет. Ошону ошондой кылганда анан жакшы чоңоюшат да. Анан бройлер тоокторунун негизги дагы бир эң чоң проблемасы ошо буттарына тырышпайт, тура албай калышат бир аз чоңойгондон. Мына могулар кичинекей эле кезинде уже мынтип баскандары башкача да, мындай кыйшалаңдашып ары бери кыйналып басышат. Анткени интенсивдүү чоңоюшат, аз убакыттын ичинде интенсивдүү чоңоюшат. Анан ар жакта да чуркап башташты бергөчтө. Бирөө баштаса болду, баары кетет. Ойноп жүрүшөт, бери көздө чуркап келе жатышат. Бул сиз көрүп жаткан бройлер жөжөлөргө болгону 15 гана күн болгон. Булар эт продукциясын өндүрүүгө багытталган. Алардын салмагы учурда 1-1.5 килограммды түзөт. Кийинчерээк 5-6.5 килограммга чейин жетип, 4-6 килограмм эт продукциясын бере алат. Мындай эт багытындагы тооктордон жылына болгону 80-100 жумуртка алса болот. Бройлер тукумундагы тооктор табиятынан тынымсыз тамактанып турууга муктаж. Тактап айтканда 1 килограмм эт алуу үчүн бир жөжөгө 45 күндүн ичинде 1 килограмм 600 грамм жем берилет. Бул тооктор кадимки роботтор сыңары суткасына 2 гана саат уктап, калган бөлүгүндө тамактануу менен алек. Мындай гендеги тоокторду илимпоздор илимий жол менен иштеп чыгарышкан. Ошо генетиктер, дүйнө жүзү боюнча генетиктер, илимпоздор ошо бир аз генетикасын алмаштырып отуруп ушундай азыркы эмеге келди да, результатка. Булар ошо жөжө жумурткадан чыккандан кийин эле булардын эмеси инстинкт уже ошондой болуп калган. Жем жеш керек, жем жеш керек, жем жеш керек, агрессивдүү жем жеш керек. Ошондой болуп уже булардын эмеси алмашып калган. Киши жазады да бунучу, мындайча айтканда булар робот болуп калган. Анан экинчиден ошо шарт, ичинде условия жакшы болуш керек. Шарт, температура, нымдуулугу. Биз кирип чыгып атканда халат менен бут кийим алмаштырып, ошого абдан негизги индикаторлордун бири да шарттын.
Деги эле тооктор мындан бир канча кылым мурда Банкин жапайы тоогунан таралган дешет. Ал жапайы тоокту адамдар эт, жумуртка алуу максатында үйдө кармап, ошондон тарта үй жаныбарларына айлангандыгы айтылып келет. Учурда өлкө боюнча эт багытынан сырткары жумуртка алуу максатында багылган тоокторда арбын. Мына дал ушул жумуртка багытындагы дикаль уран тоого. Бул тооктордун денеси чың, анча чоң эмес. Тез чоңоет, эрте жетилет. Сырткы чөйрөнүн таасирин тез кабыл алат дешет адистер. Тоок эти мүнөздүү тамак. Анда 63% суу, 20% белок, 16% май, 1% минерал заттар бар. Жумуртка багытындагы бир тоок жылына 200-дөй. Алдыңкы чарбаларда 200-250, мыктылары 365 чейин жумуртка тоойт. Жыл өткөн сайын тооктун жумуртка берүү жөндөмдүүлүгү начарлагандыгына байланыштуу тоокторду ар бир 1,5-2 жылда алмаштырып туруу зарыл. Эгерде жумуртка тамак ашка пайдалануу үчүн өндүрүлсө, анда короос кармоонун кажети жок. Анда тооктордун жемине кандайдыр бир уруктандыруу кошулабы десеңиз жаңылышасыз. Анткени тооктор короздору жок эле, жумуртка тууганга биологиялык жактан жөндөмдүү келет. Эгерде жумурткадан жөжө чыгарууну көздөсөңүз, анда ар бир 8-12 тоокко бирден короос кармоого талап калайык. Бул учурда жумуртка тукумдуу болуп, жумуртканы жөжө бастырууда сасыткуу болуп калуу коркунучу аз болот. Жумуртка багытындагы тооктор тукумдап жаткан учурда кокустан кан чыгып кала турган болсо, ал тоокту сөзсүз өзүнчө бөлүү кажет. Антпесе калган тооктор талап жеп коюшат. Буларда да дедовщина деген понятие бар. Слабый тоокторду күчтүүрөөк тооктор келип чокуп салат. Анан протеин жетпегенде же ооруганда же дагы ар кандай факторлор болгондо булар бири бирин чокуп баштайт. Протеин жетпегенде көбүнчө. Протеин жетпегенде еще пролапс деген оору бар. Пролапс бул ошо туй турган жер кулакасы айрылат жумуртка туу атканда. Анан айрылгандан кийин булар негизи кызыл өңгө өч болот. Канды көрөт. Канды көргөндөн кийин бирөөсү барып чукуйт, анан экинчиси чукуйт. Анан баары талап чукуй беришет. Тиги ичи карнын чыгып кеткиче ошо чукуп бака өлгүчө чокуй беришет. Дастандын айтымына таянсак, бул тооктор кадимки үй шартындагы тооктордон бир топ эле өзгөчөлөнүп турат. Маселен, эгер бул жайда багылып жаткан тооктордун бирөө өлүп кала турган болсо, анын ордунда башкасын кошуп коюуга таптакыр мүмкүн эмес. Себеби бул жактагы тооктордун бардыгы бирдей жашта жана бирдей породада болуусу шарт. Эгер бул эреже сакталбай, тооктордун арасына башка породадагы тоок кошулуп кала турган болсо, бардык тооктор өлүмгө учуроо коркунучу бар. Ал эми тоокканын дубалын ылайдан, жыгачтан, бышкан кыштан тургузса болот. Оптималдуу температурасы жаш өзгөчөлүгүнө жараша. Ал эми жетилген тоок багылган жайдыкы 16-18 градус Цельсияда болуусу зарыл. Жылуулук системасы бул кадимки эле жылытуучу система. Үйлөргө коюлган эле. Трубалар аркылуу сыртта печка бар, ошо печкага от жагылат. Ичинде суу кайнап, ошол суулар бияка кирет, киргенден берден радиатордун артында вентилятор бар, ошо вентилятор бияка үйлөйт. Анан ичинде температура оптималдуу, керектүү температура көтөрүлүп чыгат. Анан эгер температура көтөрүлүп баратса, берде датчиктер бар. Датчик берде вентиляторду өчүрөт. Өчүрөр замат ичинде температура токтойт. Ысытуучу система. Ишкердин айтымында тоок баласы деги эле тез жетилет. Аларга кеткен чыгым аз убакыттын ичинде эле акталат. Болгон анын жемин туура тандоодо чоң мааниге ээ. Учурда жемдин килограммы орточо эсеп менен 25 сомду түзөт. Өлкө боюнча жалпысынан 6 жем иштеп чыгаруучу цех бар. Мына бул сиз көрүп жаткан кампа жогоруда биз көрүп келген тоок чарбаларын, анан сырткары бүтүндөй республика боюнча чакан жана кичи чарбалардын жемдери сактала турчу жай. Анда эмесе ичине баш багып көрөлүк. Мына бул чакан чарбанын ичине жалпысынан жылына 50 тоннага жакын жем иштетилип, атайын жогорудагыдай аппараттын жардамы аркылуу иштетилип чыгарылат. Ал эми жемдин курамында жалпысынан 60% буудай, калган 40% тооктун
организмине керектүү болгон микроэлементтер кошулуп, андан соң ишкерлерге таратылып берилет. Дастан жогорудагы тоок фабрикалардан тышкары дал ушул жем чыгаруучу цехтин да мүчөсү. Жем жүжөлөрдүн жана тооктордун жаш өзгөчөлүгүнө карата даярдалат. G1, G2, анан G3, G4 деген жемдерди жейт да. Бул G деген жөжө деген аббревиатура да, жөжө дегенди билдирет. Ошо жөжөлөр G1, G2, G3ти жейт. G3 бул чоңураак эме фракциядагы жем. Берде эч кандай кальций пока жок, бирок ошо керектүү чоңойтуучу эт берүүчү компоненттердин баары бар. Анан G4 деген жем көтөт. G4-тө бул жакта жөжө тоок болуп, жумуртка тууганга даярданып баштаганда ушул жемди жейт. Берди буну жегенде ичиндеги органдары ошо жумуртка тууганга даярданып кадимкидей өзөт ичинде органдардын баары. Анан жумуртка тууп баштайт. Жумуртка тууп баштаганда тоокко деген көп кальций керек. Ошо кальцийди мына могу арасында таштар бар, ошо таш аркылуу кальций алат. Ичинде энергиясы да көп болот. 1 килограмм жемдин курамында 60% буудай, калган 40%ында жүгөрү, май, ун, бурчак, кальций жана башка майда элементтер кошулат. Эгерде бул курамдар туура жана так болбосо, эң мыкты породадагы жөжөнү баксаңыз да, тез өөрчүп жетилүүсү начарлай баштайт. Биз эми ар кайсы жемдерди алабыз. Кыргызстан боюнча болобу же Казакстан, Өзбекстан болобу, аларды алып келип, бир жашта тең баарын алып келебиз жөжөлөрдү дагы. Анан ар кандай клеткаларга бөлөбүз, жемдерин ошолорду ар кандай эксперименттерди беребиз. И аягында канча салмак алды, канча жем жеди, ошолорду санап чыгарып, ошолор менен. Бул жерде температура канча градуска турат? Температура ар кандай, жума сайын өзгөрүлүп турат. Биринчи алып келгенде ошондо 32 градус болот. Андан кийин жума сайын 2 градуска түшүп турат да. 45-чи күндө бир 18-16 градус болуп калат да. Кандай болгон күндө да калк арасында социалдык тармактарда тооктордун ушунча тез жетилүүсүнө күмөн санап, жемдердин курамында кандайдыр бир жашыруун сыр бар. Тооктор эмне себептен мынча тез жетилет? Жумурткалар айрым учурда желимге да окшоп калат. Спортчуларга күч берип, булчуң эттерин өөрчүтүүчү допинг сайган өңдү. Буларга да дары, химиялык заттар кошулушу мүмкүнбү деген суроолор байма-бай жаралып келет. Мындан улам бул суроого жооп алуу максатында түндүк регион боюнча ветеринардык диагностика жана экспертиза борборуна кайрылып көрдүк. Эске сала кетчү нерсе, Кыргызстанда тоок фабрикаларды көзөмөлдөөчү 19 лаборатория бар. Биз келгенде бирден жумурткалардын баарын ар бирөөнүн авоскопия деген бар, авоскопия карайбыз, паровка деген бар карайбыз. Андан тышкары дагы биз деген ошол тоокторду дарылаганда жумурткага да өтөт дары дармектерчи, антибиотиктер. Антибиотиктерди да биз карайбыз жерден, качественный методом, анан количественный методом да карайбыз жерден. Эми баягы баары эле таза болбойт, эми чыгат да анын ичинин арасынанчы. Баягы тек келбегендер бар, аларды инспекторго беребиз, инспектор аны өзү уже көзөмөлдөйт. Андай жанагы биздин социалдык тармакта тарап кеткен видеолорду көргөндүрсүңөр, ошолордо ал деген негизи жанагы жумурткалар тоңдуруп коюп туруп, анан бышырганда ошондой жанагы желим сыяктуу болуп көрүнүп калат да. Ал просто жанагындай кандай десем, элди башка дукка буруу боюнча или бир конкуренттер бири бирин эметкенде булардыкы мындай жаман артынан баягы конкуренттер бири бирине жамандап эметкен багытында жазылган нерсе деп ойлойбуз. Дагы бир маселе: өлкө боюнча жалпысынан ири тоок фабрикалардан 6, ал эми чакан чарбалардан 200 чукул. Бул ишканалар иштеп чыгарган продукцияны калк кеңири колдонуп жаткан учуру. Бирок дал ушул тооктор жана жумурткалар кандайдыр бир илдетке чалдыгып калуусу да мүмкүн. Эксперттердин баамында куштардын ооруларын дыкат көзөмөлгө албаса, өз кезинде чоң көйгөйлөр жаралат. Биздин вирусологиялык бөлүмдө баардык вирустук ооруларга текшеребиз, ошонун ичинде канаттуулардын да ооруларына текшеребиз. Бизде көбүнчө ата мекендик продукцияларды өндүрүүдө
жеке ишкерлер, ошондой эле птица фабрикалардын бардыгы тең өздөрүнүн токторун ошондой эле жумурткаларды текшерүүдөн өткөрүшөт. Негизинен бизде куш тумоосуна, анын типтерине, анан Ньюкасл улаңына, анан сырткары ларинготрахит, бронхиттердин бардыгына тең кээ бирлер вакцинациядан өткөрүшкөн болсо, ошо вакцинациянын титрин текшертишет. А башка убакта болсо оорулар чыгып калбасын деп мындай күмөнсүнгөн убакта алып келишет. Положительный случай болуп калса, биз ошол замат эле медиктер менен биздин инспекцияга кабарлайбыз. Ошондой эле баягы жеке ишкерлердин өзүнө же болбосо баягы айылдык ветеринарлардын кайсы жерден чыкты ошол жерге чара көрөбүз. А инспекция болсо ошол замат барып ошол жерге ограничение коет. Адистердин айтымында бул лабораторияга жумурткалардын дээрлик басымдуу бөлүгүн ата мекендик өндүрүшчүлөр алып келип текшерүүдөн өткөрүп турушат. Ал эми чет элден келген продукцияларды бажы биримдиги аркылуу көзөмөлдөшөт. А бирок ишкерлердин баамында учурда мекенибизге мыйзамдуу жана аткезчилик жолу менен киргизилген продукциялар да жок эмес. Негизи азыр Кыргызстанда экспорт эмес, даже импорт көп кирип атат Кыргызстанга. Анан биздин эң көйгөйлүү маселелерибиздин бири деп ойлоймун мен. Кыргызстанда ошо тоок багытында птицеводство вообще өнүкпөй жаткан себептеринин бири ошол сырттан келген продукция. Сырттан абдан көп кирет. Закондуу жана законсуз ар кандай түрлөрү менен кирип атат. Ошонусу бир аз капалантат. Анткени себеби ал жакта чоң объемдо заводдор иштейт. Чоң объемдо иштегенге жараша алардыкы өз баасы себестоимость деп коет, анысы арзаныраак түшөт. Бизде мисалы бир тооктун баасы килограммына 120-130 сом болсо, алардыкы болсо 120-110 сомго чейин даже түшөт. Анан ошондой токтор бизге келет. Бирок алардын минусу ошол канча сакталат, кандай болуп сакталат, биз аны билбейбиз. Биз бул жактан только холодильникте турганын эле көрөбүз. Кандай болуп ал жактан чоңоюп, кандай болуп союлуп, кандай болуп келген биз билбейбиз. Ошол эле маалда айыл чарба жана мелиорация министрлигинин өкүлдөрү Кыргызстан Кытайдын жумуртка тоок эттерин киргизүүгө чек койгондугун, өлкөгө Орусия жана Казакстандан гана алынып келинерин маалымдап, ишкерлер өздүк продукциясын экспорттомой турсун, өлкөнү толук камсыздай албай жаткандыгын, ошол эле учурда совет мезгилиндегидей мамлекеттик жеңил өнөр жайлар жоктугуна байланыштуу жеке менчик ишканалар тарабынан тоок жүн иштетилбей, кыктары жер семиртүүдө кеңири колдонулбай калып жаткандыгын жашырышпайт. Биз өзүбүзгө жетпей атса кантип экспорт кылабыз? Тем более өзүбүз бирака чыгарыш үчүн биз аларга өзүнө турган жеткизишибиз керек, өзүнө турган наркы жогору. Ошон үчүн биз өзүбүздү өзүбүз камсыздалбай атабыз. Өзүбүздө жумуртка мындай өспөй атканын себеби баягы энергия емкий деп коет, бизде свет кымбат. Тооктун жумуртка өндүрүшүнө продукция бериш керек да, продукция жем эме бериш керек да, ошо жем кымбат берди. Биз өзүбүздүн ушул жумуртка өндүрүүчүлөрдү коргоо максатында марттан октябрга чейин мындай киргизбөөгө бир өкмөт токтом чыгарайлы десек, дагы биз азыр ЕС'тин мүчөсүбүз, андан тышкары БТОнун мүчөсүбүз. Алар дагы шарт бербей, ошентсе дагы эми бүгүнкү күндө биз ушул жумуртка өндүрүүчү птица фабрикалар өздөрү менен өздөрү өнүгүп, мындан дагы өнүктүрүш үчүн биз аларга тоют базасын чыңдашыбыз керек. Андан башка жанагы репродуктивный асыл тукумду жана жөөжөлөрдү, балапандарды өз убагында алып келишибиз керек.
Ошентсе де эл оозунда тоок фабрикалары ачылгандан жабылганы бат болуп жаткандыгы. Жумуртка баасы мындан 3-4 жыл мурда 7-8 сомду түзсө, учурда 5-6 сомду түзүп калганын. Буга себеп Евразия экономикалык биримдигине мүчө болгондон тарта. Өлкөдөгү лабораториялар дүйнөлүк стандарттарга жооп бербей, сыртка чыгаруу аракеттерине чек коюлуп, а бирок ошол эле мүчөлүктөгү стандарттык талаптарга жооп берген лабораториялары бар мамлекеттерден мекенибизге киргизилип, айрыкча аткезчилик жолу менен ташылып жаткан учурлар арбын болуп жатканында деген жоромолдоолорго чек коюлбай келет. А бирок мындай тоскоолдуктарды көз жаздында калтырып, чакан фабриканы кеңейтүү менен экспорттоо маселесин жөнгө салууну көздөп, атүгөл мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардан тарта ишкерликти самап, бирок багытын таппай жүргөн инсандарга атайын окуу тренингтерин өткөрүп келген Дастан жана анын жалпы иш жамаатындагы азаматтардан калп көп үмүттөнөт. Дал ушундай чакан тоок чарбаларынан өлкө боюнча 200 чукул экендигин адистер айтып келишет. Ал эми алардын ар бири өз киндиктерин өздөрү кесүү менен биргеликте эле өздөрүнө жана өзгөлөргө пайда алып келип жаткандыгы анык кеп. Бул азыркынын азаматтары берүүсү болду. Кийинки көрсөтүүдөн жолугушканча саламатта туруңуздар.